Bakalardın өтүнүчү. Аз калдык деп айбанат, адамга салат чоң суроо. Аягыла бизди деп бакалар кагат коңгуроо. Бака болуп калыптыр. Өзөнгө самат барыптыр. Сүлгү самын алыптыр. Бети колун жуумакка самынды сууга малыптыр. Сыйгаланып самыны колдон түшүп агыптыр. Агызбайм деп самынды шаршып кармап алыптыр. Тарбалаңдап самыны бака болуп калыптыр. Бака жана мен. Кечке жуук өзөндү бойлоп ойноп жүрүп, атайлап кашка баканы тандап кармап алдым. Анткени кашка бака башка бакалардай серт эмес, сулуу көрүнчү. Байкуш бака колума түшкөндө коркконунан денеси бүлкүлдөп кирди. Бутунан кармап башын салаңдаттым да ойной баштадым. Байкуш баканын көзү жылтырап турду. Анан билесиңерби, кокусунан мен ушул бака болуп калсам эмне болмок деп, баканын аянычтуу көзүн өзүмдүн көзүмө окшоштуруп, өзүмдүн жаныма окшогон жанын аяп кеттим да өзөнгө ыргытып жибердим. Бака байкуш тунук суудан тарбалаңдап аркы жээкке сүзүп чыкты. Кубангандан тамагы шишип көп сайрап кирди. Эркиндик жашоо кандай жакшы деп ойлоп койдум. Бир күнү бака аз эле жерден өлбөй калды. Кантип дейсиңерби? Ал окуя мындайча болду. Бака жап-жашыл чөптүн арасы менен кызыл тазыл кооз гүлдөрдү аралап, арасындагы курт кумурскаларды узун тили менен шап этип илип алып, секирип жүргөн эле. Анан байкабай калып, уктап жаткан дөөнүн баласын так бетине секирип түшсө болобу? Дөөнүн баласы аябай ыйлак экен, чоочуп кетип эле уңулдап ыйлап кирди. Ыйлак тура деп бака тостон карап калганча болбой дөөнүн атасы келип, эмне болду деп сурап калды. Тиги карачы, муздак бака экен, бетиме секирип түштү, коркуп кеттим деп дөөнүн коркок баласы дагы ыйлап баштады. Тостойгон гана жалпак баш, сен элеби? Деп баканын кармап алып, мыжыгып таштамай болду. Дөайке, сабыр кылыңыз. Эгер мени мыжыксаңыз, колуңуз булганат эмеспи? Колуңузду караңызчы, кандай гана сулуу, деп дөөнүн түктүү одурайган колун мактап жиберди. Туура айтасың, жалпак баш. Таманым менен эле басып салайын, деп көзү жалтыраган баканы жерге таштады. Ой, мынча сулуут, эч жерде жок мындай, деп бака тамагын бүлкүлдөтүп, эми дөөнүн майпаң бутун мактап кирди. Анда эмне кыл дейсиң, бака? Соогутулуп кеттиң барбы? Баары бир сени соогойбойм, деди дөөн. Мен сиздин колуңуз, ал тургай бутуңуздун да булганышын каалабай турам. Мен күнөөм үчүн тумчугуп эле өлөйүн. Сууга ыргытып жибериңиз мени, деди. Бака туура айтат деп, дөө баканы көлмөнү көздөп ыргытып жиберди. Азыр болсо ошол айлакер бака секирерди абайлап, эки жагын карап, анан секирип жүрөт.